Эмне үчүн орозо кармайбыз? Анткени тозоктон сактануу үчүн, тозоктон тосмо кылып, калкан болуп тосулуп калуу үчүн. Далил кайсы? Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам: «Ассаум жунна минан нар». Орозо кармоо жана орозо ибадаты бул инсанды тозоктон калкан болуп сактап калуучу эң мыкты, ишеничтүү ибадат деген. Эмне үчүн орозо кармайм? Эч бир теңдеши жок ибадат болгондугу үчүн орозо кармайм. Анткени пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга бир сахаба келип: «Я Расулалла, мага бир ибадат үйрөтүңчү, эбегейсиз мыкты ибадат болсун», — дегенде пайгамбар: «Орозо тут, анткени ага тең келе турган, сооп жаатынан тең келе турган».